Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутман кеч жалпыңыздарга, туугандар. Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2017 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Баасы боюнча, документи боюнча айтып коеюн, 595 миң, аз маз дагы түшүп берет. Документи боюнча таза, туугандар. Состоянияны көрдүңүздөр. 2017, 1.6 автомат коробкада. Учурда баллондо турат. Көрүп турасыздар, историясын бир сыйра текшересиздер. Мына вин коддор боюнча. Анан бир минус жери, мына күзгүсүндө скотч бар экен. Кичине артыраак айдап коелу, машинаны чыгарып коелу. Анан машина өтө таза экен. Таза экен, бирок пробеги уже 400дөн тегереги барып калыптыр. Так, эми ички салон боюнча мен сиздерге көргөзө баштайын. Чехолдору бар ордунда, евро коврик бар. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгү. Алдыңкы чехолдору дагы баардыгы жакшы. Бисмиллахиррахманиррахим. 371 847 экен пробеги. Штатный мафону, кондиционер и автомат коробка тугунда. Лобовой таза, панель жактагы таза. Катализатору жок, туугандар. Бул жагында подогрев руль, подогрев лобовое стекло и корректировка фар. Так, арткы меткалары боюнча меткалар ордунда, капоттун крышкасы дагы, крышка багажникте чечилген эмес. Жакшы. Таза экен машина. Так, крылосу родной, бирок чечилиптир. Капоттун крышкасы таза. Крылосу таза экен, чечилиптир. Бул жерде 1.6, бир сыйра жууп тазалап аласыздар, туугандар. 695 миң дагы кичине түшүп берет, сүйлөшүп көрөсүздөр. Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Видеонун темасында номери болот. Чалып байланышып көрүңүздөр.